Абысыным айықпас оору менен ооруп калды, эч кимге айтпа деген. Үйдөгүлөргө айтып дарылатсак дейм. Айта берсем эмне болот? Оорусу спит аркылуу. Айтыш керек, дарылаш керек. Ооруну жашырсаңар, өлүм ашкере кылат. Апамдын боорунда Альвиагок деген курт бар экен. Аны операция кылбай айыктырууга болбойт дешти. Бирок чөптүн тамырын спиртке ачтат, ошону ичип айыккандар бар экен. Ал тауыптын жасаган дарысын алып ичүүгө болобу? Мындай караңыздар, эгерде спирт боюнча маселе болуп атат, эгерде адалдан дары табылбай калган болсо, жана ошол табып профессионал врачтар айтса, ушул арам менен гана болушу мүмкүн десе болот. Университетте лекцияга башка студенттин ордуна барып катышса болобу акчага? Акча арам болуп калбайбы? Арам болуп калат. Башка бирөөнүн ортосуна барып туруп, Зайнап десе мен деп туруп, каны сен Зайнап эмессиң да. Сен Алланы алдап атасың, өзүңдү алдап атасың, мугалимди алдап атасың. Болбойт. Өзүң чалтасың? Так. Устаз, мен биринчи күйөөм өтүп кеткен. 2 кызым бар, 2 күйөөгө экинчи аял болуп чыкканмын. Квартирада турам. Квартира кымбат болуп атат. Тамак бир аш бир айда көп болуп барат. Бир айда бир барат. 1 саатка убак болот. Эмне кылсак болот? Бирок жообумду сурасаң көргөн. Мындай. Бардыгы Кудай кааласа каниет, сабыр, жакшы мүнөз, Алладан бекем үмүт. Маселе чечилбеген маселе жок. Кудай кааласа. Ата-энебизге жардамдашуу максатта кыздар иштесе болобу? Кыздар ким менен иштешет? Эркектер менен аралаш болсо болбойт. Кыздар өзүнчө иштей эле тамак бышырып, кийим тигип, мейли анда. Же болбосо агаңыз бар, иниңиз бар, атаңыз бар, же күйөөңүз бар. Махрам сөзсүз болуш керек. Учуда илимге окуп жатам, бирок иштесем көбүрөөк фитнага аралашып калат экенбиз деп. Кичине бир карап туруңуз да, жакшы иш кылам деп ахиретибизди бузуп албайлы. Башка кыйынчылык келгенде кантип сабыр кылып, стресс, депрессиядан чыкса болот. Башка кыйынчылык келгенде Алла Тааладан өзү кыйынчылык сурабаш керек. Жараткан Алла Тааладан афият сураш керек. Келип калса, кыжалат болбоңуз. Намаз аркылуу Аллага кайрылыңыз. Жана андан жаман абалдарды ойлоңуз. Ушунусуна шүгүр эди. Алла Таалам жөндөн жөн сыноо бере бербейт, көтөрө алганга берет. Жана бул аркылуу Алла Тааладан сиз жакшы үмүттө боло бериңиз, бекем боло бериңиз. Даанышмандык пайдалар өтө көп. Мен күйөөм менен 2 жылдан бери жашабай калгам. Экөөбүз ажыраша элекпиз, бирок ал мага талак бербей эле үйлөнүп алды. Андан кантип талак алышым керек? Эми карап көрүлө. Эгерде жашап кете турган болсоңор, бул жакшы. Шариятта ал 2, 3, 4 деп ал бир арам кылган жери жок. Эгерде ал адилеттүү болсо, адилетсиз боло турган болсо, мен ажырашам дей турган болсоңуз, анда ата-энеңиз, туугандар менен барып талакты алыш керек. Адам өзүнүн канчалык деңгээлде туура жашап жатканын кантип билсе болот? Өтө жакшы. Адам өзүнүн канчалык деңгээлде туура жашап жатканын кантип билсе болот? Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам бүт адамга стандарт. Сиз өзүңүздү пайгамбарыбыз стандартына салып көрүңүз, ошону кандай жашап атканда билип аласыз. Кыямат күнү Алла Таала эсеп китепте дагы пайгамбарыбыздын стандартына салат. Ар бирибизди пайгамбарыбыздын акыйдасы кандай эле, ибадаты кандай эле, муамалаты кандай эле, ахлак адеби кандай эле, күндүзү түндүзү кандай эле, орозо намазы кандай эле, садакасы дуасы кандай эле, бардыгыбызды ошого канчалык биз жакын болсок, ошончолук бактылуу, ошончолук ийгилик. Пайгамбарыбыздын стандартына канча узак болсоңуз, ошончолук бактысыздык. Мелик, бир азы суроолорго жооп берип коелу, кийинкилерин Кудай кааласа жооп бергенде аракет кылабыз. Онлайн насатны берет. Ооба. Түшүмдө көп чочуп кетем. Жаман түштөр кире берет. Эмне кылсам болот? Неме кылыңыз? Дарат менен жатыңыз. 2 рекет намаз, хажат намаз окуп жатыңыз. Жаткан жериңизде бисмилла деп сөзсүз уктардан алдын Ихлас Фалак Насты 3төн дем салып жатыңыз. Аятал Курси сөздү окуңуз, Аманар Расулду окуңуз. Hazret Umar radıyallahu anhu
Абдурахман ибн Ауф разияллаху айткандары бар. Biz ойлойбуз дейт. Бир аз акылы бар адам Амана Расулун окубастан уктабаса керек деп ойлойбуз дейт. Daha кайталайын. Бир аз акылы бар адам, кичине акылы бар. Амана Расулду окубастан уктабаса керек деп ойлойбуз. Демек, окубай уктап калган кимдердин катарына кирип калды? Өзүңүздөр эсептеңиздер. Амана Расулду окуңуз, эч кыжалат болбоңуз. Жакшы түш болот. Жан дүйнөнүн тынчтыгын табуу үчүн эмне кылсам болот дейт. Ала bizikrillah tatma'innul qulub. Алла Куранда айтып койгон, Алланын зикирине бекем болуңуз. Кудай кааласа жан дүйнөңүз тынчтанат. Атам ичип жүрүп каза болуп калган. Сагындым, жүрөгүм ооруйт. Кандай кылып жардам берсем болот? Түшүмө да кирбейт. 3 нерсе кылыңыз. Өтүп кеттиби? Өтүп кетти. Болду. Сиз дуа кылыңыз, Куран окуп туруңуз. 1. Атаңыздын туугандары менен жакшы мамиледе болуңуз. 2. Атаңыздын достору бар. Вот ошолор менен катташ. Мындайча айтканда, бирок сиз махрам маселесинде ол кандай бай аяш ата деп коет эле. Вот ошолорго салам дуаңызды жана башкаларды айтып койсоңуз болот. Кандай болгондо карабай ата энени сыйлашыбыз керек. Бирок эгер атаңдын зулумдуктарын эстесең, жүрөгүң ооруп, мейримдүү сезими жок болсо, эмне кылыш керек? Аллаху акбар. Эми Кудай кааласа мындай. Баарын Аллага таштап коюңуз. Атаңызга жакшылыкты дуа кыла бериңиз. Сиз жакшы адам болуңуз. Пайгамбарыбыз айткан, ла тахун ханак. Ким сага кыянат кылса, ошого кыянат кылба деген. Пайгамбарыбыз өзү зулумдуктарды кечирди го. Ошон үчүн иншалла сиз дагы Кудай кааласа, албетте оор. Бирок Алла Тааладан сураңыз. Жана ага жаман дуа, жаман ойдо болбоңуз атаңызга. Видно, анда, это ж соң кыз, махрам. Андан соң, бул жагы окшойт, жок. Өлгөн инсанга Куран окулбайт делген. Мындан көп өтпөгөн жаш инсандын өзүнүн аманатына кыянат кылгандыгын эми суроом. Динибизде бизге ар бир жашообуз үчүн жеңилдик берген эле. Ал инсанга жок дегенде садака берсек, кабырында кыйналбайбы? Андан соң кыз махарга. Мен сурооңузду жакшы түшүнбөй калдым да. Эки жакка бөлүп жазып койгон кез. Кыскасы мындай. Өлгөндөр бар го, дүйнөдөн өтүп кетти го. Куран сообу тиет. Зикирдин сообу тиет. Орозонун сообу тиет. Дуанын сообу тиет. Макулбу? Курбанчылыктын сообу тиет. Бардыгы тиет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан келип сураган. Туура. Пайгамбарыбыз өлгөндөргө Куран окуган сообу тиет деп ачык айткан эмес. Маселени ачык айтып коеюн. Пайгамбарыбыз сураган. Я Расулалла, эгерде өтүп кеткен болсо, аркасына ажылык кылсам болобу? Болот. Садака кылсам болобу? Болот. Сахабалар баары эле түшүнөт эле. Куран окуган сообу тиет экен. Ошон үчүн аны сураган эмес. Болсо ошону деле сурамак эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам бирөөнө дагы тийбейт, сообу жетпейт деп айткан эмес. Таат бардыгы сообу жетет. Мен жаңы гана жолукка кирдим. Үй бүлөм жана айрым жакын туугандарым каршы. Жолукту чечпеймин. Иншалла. Бирок аларга кантип туура түшүндүрсөм болот? Түшүндүрүштүн кажети жок. Сиздин өзү жолук кийинге салынганыңыз ошол түшүндүрүү. Жолук ибадат, жолук маданият, жолук бакыт, жолук Алланын ыраазычылыгы. Макулбу? Эми ады сөздөрдү толтура, Алла Тааланын фарызы бул. Аларга иши түшүнбөй кызыктыр. Алла көп адам да түшүнбөйт ишти. Түшүнсө да түшүнгүсү келбейт. Не кереги бар? Арак ичкен адамга кантип жардам берсек болот? Арак ичкен адамга дааватка чыгарып жардам бериш керек. Арагын таштасын, ошо жардам. Эң чоң жардам. Өзүнүн чөйрөсүнөн үзгүлө. Достору бар ошол жерде тегерде чогуу ишет да булар. Аны чыгарып кетирип эле башка областка 40 күнгө. 40 күн ошо досторунан айрылсын. Мечиттин чөйрөсүндө болсун. Көчөнүн, базардын, арактын чөйрөсүндө эмес, периштелердин чөйрөсүндө болсун. Оңолуп келет.